Жан дүйнөм кыжаалат болуп, жабыркап жатат, эмне кылышым керек? Намаз оку, намаз окуп ыйла. Билесиңби, ишатул суада деген түшүнүк бар. Бул деген сөз бактылуулар жашоосу деген. Сен ошол жашоого киргениңсиң. Эмне кыласың бул ааламды, адамдарды таштап, баардыгын таштап, эки рекет намаз кыл, даарат алып, ниет кылып, Аллаху акбар деп кулак кагып, намазга кирип, Альхамдулиллахи роббил аламин, ар рахмани рахим, малики яумиддин, ияка набуду ва ияка настаин. О ааламдарды жараткан Аллах Таала, сен ырайымдуусуң, сен мээримдүүсүң, сен кыямат күнүнүн эгесисиң. Сага гана сыйынамын, сенден гана жалынып жалбарып, сенден гана жардам сурап кайрыламын. О Кудай Таалам, мени туура жолго баштагын. О Кудай Таалам, адашкандардын жолуна, туура эместердин жолуна мени сала көрбөгүн. О Кудай Таалам, мени өзүң неамат кылып берген бактылуулардын, пайгамбарлардын, салих олия, такыбадарлардын жолуна сала көр деп дуа кылып, ошол жерден Кудайга кайрылып, чын жүрөгүңдөн берилип.